Өнөрүң болсо, өргө чап, кор кылбай асыл жанды бак. Эрдин көркү эл менен, эмгегиң менен элге жак деген экен. Токтоп атабыз. Анын саарындай бүгүнкү күндө өз өнөрү менен элдин керегине жарап аткан сыргак досубуздун бейнесин ачып бергенге аракет кылабыз. Бүгүнкү биздин айылдын кишилери берүүбүздүн коногу Рамис уулу Сыргак болмокчу. Анда эмесе көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Албетте, видео жакса, сөзсүз түрдө ой пикир калтырыңыздар жана ошондой эле кийин да ким жөнүндө тарталы, ошону дагы сунуштап кетсеңиздер болот. Чоң рахмат алдын ала. Мынакей, сонун кылып жасап коюптур. Могу темир жөнөкөй эле темирлерден, бирок монча элдин керегин жарап атат. Колуңа береке, досум. Реклама, бесплатный реклама да. Сизге каяктан көрүп жасадың муну? Өзүң эле интернеттен көрүппү? Жакшы, досум, молодец. Көп өнөрлөр бар экен да. Буюрса, келечек алдыда. Сонун, досум, ийгилик. Эми мону көмүрлөр саш кетем. Кача, кач. Оны ирип койсуз. Эки ойнон. Келтирсин, оросу келтирсин. Айылган жерлер, э? Өйбү? Муке, сок талчы барбайсыңарбы? Паша досум, я сизген катуу болуп кетиптир, а я байкадым. Жүрү, жүрү, кеттик анда айылыма, айылыма. Талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына. Кеттик анда айылыма, айылыма. Талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына. Сизге шыр эле айтып кетти, кандай мындай, каяктан үйрөндүң эле, кимден үйрөндүң эле дегендей. Ар бир адамда өзүнө кызыгуу болуш керек экен. Биринчиден. Кызыгуу болсоң, ошол ишин алып кетесиң. Сенде, доске, 11-класста кызыгуу жок эле жүрчү эле, каяктан пайда болду бул? Кийин пайда болду го дейм, э? Кийин ошо 11-ден бүтөр менен Астанага барып, Казакстанга барып, ушу жалаң стройканы жүрүп калдым. Ошол чөйрөдөн жүрүп, көрүп көрүп, кызыгып үйрөнүп кеттим. Жакшы, дос. Жанында жүргөн адамдардын таасири. Чөйрө маанилүү. Сонун нерсе айтасыз экен. Шыр эле алып кеттиң мындай өзүң эле. Же башында мындай эксперимент кылып жүргүзүп туруп эле жардамчы болуп жүрдүң да доске, туурабы? Ооба, башында жардамчы болуп жүрдүк. Анан карап, кандай кандай кылат экен, ошол жагына маани берип. Анан кийин өзүм интерес болуп, анан эч ким жокто кылып көрдүк деген. Анан кызык окшош да. Ошол акырынан кетип атып. Айыл ийгилик, доске. Жакшы, досум. Пайдалуу иш кылып атсың, доске. Кээ бирөө көп туруп алып жүрбөй, жумуш жок, андай мындай деп, мынакей ар ким өзүнө өзү жумуш табыш керек. Сизгеден үлгү алсак болот. Ишиңе ийгилик, Ийгилик, Сыргак. досум. Аман эсен бол. Семьяң менен бактылуу бол. Ата энең сыйлаган жаштардан бол. Биринчиден эмне дейбиз эми? Биринчи байлык ден соолук, ден соолугуң чың болсун. Ушу кармаган окуган намазың ар дайым кабыл болсун. Колуңан көргү төгүлгөн усталардан болсун. Ой пикир, доске. Кандай? Жарым жыл болуп калды ошо. Бир жыл болду эки иштеп атканыбызга экөөбүздүн чогуу. Иштегендер жакшы, ушинтип чогуу иштеп келатабыз. Ошо ушундай. Мунун кылгандары эмгеги жакшы. Мээнеткеч аябай, мына өзү да намаз окуган, мына өзүнүн сөзүнө бекем турган жакшы балдардан да. Ушинтип эле иштей берсин. Досум экөөбүз иштей берейик. Ошо бизге ошо жумуш кылып атабыз, стройка деген жүрүп атат. Бизге ошо келип стройка кылдыргандар жакшы ыраазы болуп кетип атат бизге. Сырактын кылгандарын көрүп, пескоблок тургузуп, евро жасагандарын көрүп, баардыгы ыраазы болуп кетишип атат. Кылдыргандарына ыраазы болуп, ыраазычылыгын айтышып баары. Чөйрөң жакшы болсо жакшы. Сырак менен иштеп жүрүп ошо. Өзү намаз окуйт, жакшы, ушинтип сөгүнбөйт, стройканы жакшы билет. Пескоблок коюп, евро жасаганды, анан биз да буюрса ошону үйрөнүп, өзүнчө алып кетебиз деп ойдобуз. Жакшы болуп атат. Өзү да жөнөкөй бала. Ошо ушундай баланы тарбиялап өстүргөн Аяш атам менен Аяш апама рахмат. Элди сыйлаган, ата энесин сыйлаган. Рахмат ошентип өстүргөнүнө. Эң биринчиден ата эне да. Ата эне кандай болсо, бала да ошондой өсөт. Ата кандай болсо, атаны көрүп бала өсөт дегендей. Жакшы, ата кандай болсо, бала да ошондой. Ошо менин каалоом ошо досум үйлөнсүн буюрса. Бүгүн жалгыз баш экен, эртең эки баш болуп, эки баштан үч баш болуп үйлөнүп, жакшы тойлордон бери Аяш апам, Аяш атам кубантсын. Адамы жок тоолордун арасында. Мына ушул жерде иштеп атсаңар, жагында көрүп атым, биягында көрүп атым. Колуңардан неме кетпесин. Майлуу сүттүү жакшы балдарды болгула. Баканын ушундай иштеп аткандарда жакшы жүргүлө. Мына меникин кыласың, тигини кыласың, мына элдин баарын көрүп атым, мына кишилердичи. Бул эмне тигер булар? 20 000 аласыңбы, 100 сом аласыңбы? Бирок жакшы иштесең, эл бала силерди. Сен аны ыраса бар иштесең болот деген сөз. Тияк койчу эле баканы. Микрофон. Урмат экенин аратадан уруптур. Балаш керек го дейм мындай нерсени. Айтса сонун болот мынакей. Бекер реклама кылып коеюн аяк, мындай айт, тиги салдырап тургандар болсо айтып койгула. Мынкей жардамчыбыз экен, главный уста. Экөөбүз бир чоңойгон айыл, эсимде калды түбөлүк дайым, балалык кезге түшүп.